Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угуучулар! 23-июль 2020-жылга карата республика боюнча лабораториялык тастыкталган жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 967 жаңы учур катталды. Тилекке каршы, бир сутка ичинде республиканын стационарларында 46 бейтап каза тапты. Акыркы сутканын ичинде коронавирус жана пневмония оорусу 967 адамдан аныкталды. Бул тууралуу бүгүн, 23-июлда, Саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Акматова билдирди. Коронавирус менен катталган бейтаптар 238. Бишкек шаарында 50 адам, Ош шаарында 23, Чүй облусунда 46, Ош облусунда 56, Нарын облусунда 2, Ысык Көл облусунда 26, Жалал Абад облусунда 23, Баткен облусунда 31, Талас облусунда төрт адам. Пневмония менен катталган бейтаптар 729. Бишкек шаарында 152, Ош шаарында 77, Чүй облусунда 48, Ош облусунда 103, Нарын облусунда 39, Ысык Көл облусунда 112, Жалал Абад облусунда 134, Баткен облусунда 32, Талас облусунда 32 адам. Муну менен Кыргызстанда жалпы 30 126 бейтап катталды. Бир сутка ичинде COVID-19 илдетинен сакайып чыккандар, пневмонияны эсепке алганда, Бишкек 365, Чүй облусу 78, Ош облусу 79, Талас облусу 65, Нарын облусу 36, Ысык Көл облусу 149, Жалал Абад облусу 109, Баткен облусу 33, Ош шаары 117. Бардыгы болуп бир сутка ичинде 1031 киши айыгып чыкты. Жалпы 16 791. Бир сутка ичинде өлкө боюнча 49 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Бишкек шаарында төрт, Чүй облусунда 11, Ош шаарында сегиз, Ош облусунда беш, Жалал Абад облусунда бир, Баткен облусунда жети, Ысык Көл облусунда тогуз, Талас облусунда үч, Нарын облусунда бир. Ал эми бир суткада 17 медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыгарылды. Мындан сырткары үй карантининен 52 мед кызматкер айыгып чыгарылды. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 2527 учур катталды. Алардын ичинен 1160 мед кызматкер айыкты. Кыргызстанда акыркы суткада коронавирус жана пневмониядан 46 адам көз жумду. Бул тууралуу бүгүн, 23-июлда, Коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Акматова өкмөттөгү брифингде билдирди. Алардын ичинен жети адам коронавирустан, 39 бейтап пневмониядан каза болду. Бишкек шаарында 13 бейтап, Чүй облусунда алты, Ош шаарында үч, Ош облусунда беш, Ысык Көл облусунда беш, Баткен облусунда эки, Жалал Абад облусунда алты, Талас облусунда эки, Нарын облусунда төрт. Кыргызстанда вирустан каза болгондордун жалпы саны 1169 адамга жетти. 23-июль 2020-жылы COVID-19 илдетинен республиканын стационарларында дарыланып айыгып чыккан бейтаптардын саны 1031 пациентти түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 365 пациент дарыланып чыкты, Ош шаарында 117, Чүй областында 78, Ош облусунда 79, Нарын облусунда 36, Ысык Көл облусунда 149, Жалал Абад облусунда 109, Талас облусунда 65, Баткен облусунда 33 бейтап дарыланып айыгып чыкты. Эпидемиологиялык процесс башталган күндөн баштап бейтаптардын айыгып чыккан саны баардыгы 16 791ди түздү. Бир сутка ичинде айыгып чыккан 1031 бейтаптын ичинен лабораториялык тастыкталган COVID-19 илдетинен 346ны түздү. Ал эми клиника эпидемиологиялык же болбосо ооруканадан тышкаркы пневмониядан айыгып дарыланып чыккан бейтаптардын саны 685 адамды түздү. 23-июль 2020-жылга карата республика боюнча лабораториялык тастыкталган жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган. COVID-19 967 жаңы учур катталды. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган COVID-19 илдетинин учурлары 238де түздү. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны 729ду түздү. Лабораториялык тастыкталган COVID-19 283 учурунун ичинен Бишкек шаарында 50, Чүй областында 46, Ош шаарында 23, Нарын областында 2, Ысык Көл областында 26, Талас облусунда 4, Жалал Абад облусунда 23, Баткен облусунда 31, Ош облусунда 56 учур катталды. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 729 учурунун ичинен Бишкек шаарында 152, Чүй облусунда 48, Ош шаарында 77, Нарын облусунда 39, Ысык Көл облусунда 112, Талас облусунда 32, Жалал Абад облусунда 134, Баткен облусунда 32, Ош облусунда 103 учур катталды. Эпидемиологиялык процесстин башталышынан баштап 30 126 COVID-19 учуру катталды. Бүгүнкү күндө республиканын стационарларында клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдети менен дарыланып жаткан бейтаптардын саны 6500дү түздү. Ал эми лабораториялык тастыкталган COVID-19 илдети менен дарыланып жаткан бейтаптардын саны 6701ди түздү. Булардын ичинен Бишкек шаарында 6325, Ош шаарында 657, Чүй облусунда 1706, Ысык Көл облусунда 445, Ош облусунда 1289, Баткен облусунда 624, Жалал Абад облусунда 962, Талас облусунда 350 жана Нарын облусунда 343 бейтап дарыланып жатат. Тилекке каршы, бир сутка ичинде республиканын стационарларында 46 бейтап каза тапты. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган ковид илдети менен дарыланып каза тапкан 7 бейтап жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардан каза тапкан 39 бейтап. Булар Бишкек шаарында 13, Ош шаарында 3, Чүй областында 6, Ысык Көл областында 5, Ош областында 5, Баткен областында 2, Жалал Абад областында 6, Талас областында 2 жана Нарын областында 4 учур. Медициналык кызматкерлердин арасында бир сутка ичинде 49 COVID-19 тастыкталган учуру катталды. Алардын ичинен 14 врачтар. Региондор боюнча карап кетсек, Бишкек шаарында 4, Ош шаарында 8, Чүй областында 11, Ош облусунда 5, Жалал Абад облусунда 1, Ысык Көл облусунда 9, Талас облусунда 3, Баткен облусунда 7, Нарын областында 1 учур катталды. Бардык эпидемиологиялык процесс башталган күндөн баштап медициналык кызматкерлердин арасында 2527 учур катталды. Бул статистикалык маалымат COVID-19 илдети боюнча 23-июль 2020-жылга карата. Доброе утро, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели. Статистическая информация на 23 июля 2020 года по коронавирусной инфекции в Кыргызской Республике на сегодня представлена следующим образом. За последние сутки стационаров страны с выздоровлением выписано 1031 пациент. Из них с клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 685 пациентов, с лабораторно подтвержденным диагнозом COVID-19 346 пациентов. Из 1031 пациента в городе Бишкек выписано 365 пациентов, в городе Ош 117, в Чуйской области 78, в Ошской области 79, в Нарынской области 36, в Иссык-Кульской области 149, Джалал-Абадской области 109, Таласской области 65 и Баткенской области 33 пациента. На 23 июля 2020 года с начала эпидемиологического процесса с выздоровлением выписано 16 791 пациент. На 23 июля 2020 года по республике зарегистрировано 967 новых случаев COVID-19. Из них 238 случаев – это лабораторно подтвержденные случаи, 729 случаев – это клинико-эпидемиологически подтвержденные случаи. Из 238 лабораторно подтвержденных случаев COVID-19 в городе Бишкек 50, Чуйской области 46, в городе Ош 23, Нарынской области 2, в Иссык-Кульской области 26, Таласской области 4, Джалал-Абадской области 23, Баткенской области 31 и в Ошской области 56 новых случаев. Из 729 клинико-эпидемиологически подтвержденных случаев COVID-19 в городе Бишкек 152 случая, в Чуйской области 48, в городе Ош 77, Нарынской области 39, в Иссык-Кульской области 112, Таласской области 32, Джалал-Абадской области 134, Баткенской области 32 и в Ошской области 103 случая. За весь эпидемиологический период зарегистрировано 30 126 случаев COVID-19. На сегодня по республике в стационарах страны на лечении находится с диагнозом COVID-19 клинико-эпидемиологически подтвержденным 6500 пациентов и с диагнозом COVID-19 лабораторно подтвержденным 6701 пациент. Из них в городе Бишкек 6325, в городе Ош 657, в Чуйской области 1706 пациентов, в Иссык-Кульской области 945, в Ошской области 1289 пациентов, в Баткенской области 624 пациента, в Джалал-Абадской области 962, в Таласской области 350 и в Нарынской области 343 пациента. К большому сожалению, в стационарах страны за последние сутки зарегистрировано 46 случаев смерти от COVID-19. Из них 7 летальных случаев с диагнозом COVID-19 лабораторно подтвержденные и 39 случаев с клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19. Из них в городе Бишкек 13, в городе Ош 3, в Чуйской области 6, в Иссык-Кульской области 5, в Ошской области 5, в Баткенской области 2, в Джалал-Абадской области 6, в Таласской области 2 и Нарынской области 4. Среди медицинских работников за сутки зарегистрировано 49 медицинских работников, в том числе 14 случаев среди врачей. Из 49 зарегистрированных случаев COVID-19 среди медицинских работников в городе Бишкек 4, в городе Ош 8, в Чуйской области 11, в Ошской области 5, в Джалал-Абадской области 1, в Иссык-Кульской области 9, в Таласской области 3, в Баткенской области 7, в Нарынской области 1. Всего за весь период эпидемии среди медицинских работников зарегистрировано 2527 случаев COVID-19.